Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Алла Таала улантат. Ар бир Рамазан айы, ар бир түнү үч жолу Аллаху Субханала ва Таала өзүнүн момун кулдарына кайрылып айтат дейт. Ар бир түн кайрылат экен Рамазанда. Эй, кулдарым, сураган бир нерсеңер барбы? Сураганыңарды берейин. Эй, кулдарым, кылган күнөөлөрүңө тобо кылам дегендер барбы? Тобоңорду кабыл кылайын. Эй, кулдарым, истигфар кылгандар барбы? Истигфарыңарды кабыл кылып, күнөөңөрдү кечирейин деп Аллах Субханала Таала анан айтат экен. Эч казынасы түгөнбөгөн, залымдык да кылбаган, адилеттүү болгон Алла Тааладан карыз сурайм деген барбы дейт. Бүгүн сурагыла менден деп айтат Аллах Субханала Таала. Ошондой ар бир түн Аллаху Субханала Таала эмне кылат экен? Өздөрүнүн кулдарына кайрылат деп атат. Бул хадис. Ар бир түн, Рамазандын ар бир түнү миллион мусулман кул тозок важип болгон буларга. Башкача айтканда, кээ бир кулдар болот, билесиңер, момун болсо эле тозокко кирбейт деген нерсе жок. Момун болуп туруп тозокко кирүүсү мүмкүн. Эгерде Кудайдын адилеттүүлүгү менен боло турган болсо, тозокко кирип кетесиң сен. Себеп дегенде, күнөөкөрсүң. Ошол кээ бирөөлөргө бар момун, бирок тозок буйрук берилет дагы. Ошол тозок буйрук берилгендердин дейт миллиону, ар бир түн бирден миллиондон киши дейт азат болот ошол тозоктон дейт. Күндө альф альфин деп атат. Альф альфин деген сөз миңди миңге кошо эметесиң, көбөйтөсүң деген сөз. Миңди миң көбөйтсөң, миллион болот деген сөз. Альф альф атикин деп атат бул жерде. Ооба, анан ар бир жума, Рамазандын ар бир жумасы, ар бир күнүнө эмес, ар бир күнүнө ошондо миллион мусулман азат болот. Ар бир жуманын ар бир саатына, мисалы, шам намаз келди, убактысы жуманын келди, кийинки шам намазга чейин, жума күнү шам намазына чейин эмне болот дейт? Ар бир саатына миллиондогон мусулман тозоктон азат болот деп атат, кутулат дейт. Анан Рамазандын эң акыркы түнү болсо, күндө канча мусулман азат болгон болсо, саны жагынан ар бир жума күнү канча мусулман азат болгон болсо, Рамазандын эң акыркы болгон түнү дагы бар канча эсеп болгон болсо, ошол эсепчалык дагы мусулман эмне болот дейт? Азат болот деп атат тозоктон. Себеби тозоктун эшиги жабылды, бейиштин сегиз эшиги эмне болду? Ачылган болду дарбазасы дейт. Ооба.